Кара Суу районунда ыраазычылык, бүгүнкү күндө ушул Ош — Кара Суу чоң жолу курулуп атат, жумуштар өтө жакшы ылдамдыкта болуп атат, буюрса, ушул күзгө чейин бүтүрүү пландаштырылып атат. Ошого утурулай эле бир топ дагы ошол Кара Суу, Ош — Кара Суу жолуна альтернативдүү жолдор быйылкы жылкы титулга кирген. Мисалы, эми айта турган болсок, биринчи кезекте ушул Кара Суу — Отуз Адыр — Кең Сай жолу, 16 километр, ал бир топ айыл өкмөттөрдү камтыйт, ошол эле Отуз Адыр айыл өкмөтү, Жоош айыл өкмөтү жана ошондой эле Кара Суу шаарына. Ал жердеги Отуз Адыр айылынан, Кызыл Сарай айылынан, Большевик айылынан жана ошондой эле ошол Эркин айылы аркылуу өткөн жол. Ошол жолду дагы төрт полосалуу кылып, заманбап кылып аягына чыгарсак деген жакшы ойлор менен кирген ушул титулга, а бирок бүгүнкү күндө жумушу баштала элек. Ошону дагы бир көзөмөлгө алып койсоңуз. Ошого утурулай эле дагы бул айыл өкмөттөр аралык райондогу ички көчөлөр: Кара Суу — Октябрь — Кызыл Кошчу жолу, ошондой эле стратегический жол болгон Нариман — Колхоз Ленина жолу, ошол жолдорду дагы кеңейтсек, жана ошондой эле Каратай — Садырбай жолу. Бул эми Ош — Иркиштам жолундагы стратегиялуу жолдордун бири, ошол жолду дагы жумушун батыраак баштасак, жакшы болот. Жана ошондой эле эң негизги болгон Ош — Совхоз — Кара Суу, Большевик айылын аралап өткөн, Ак Артуу айылын, Кайрат айылдарын аралап өткөн эң негизги жолдордун бири. Ошону батыраак бир протоколдук тапшырма берип, жумушту баштасак, мына бул күн барда жакшы убакта жасап алсак, жакшы болот. Рахмат чоң.